Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер! Бул ыкманы сиздер сабакты баштап жатканда жагымдуу маанайда колдонсоңуздар болот. Бул компьютер доскага айланат, эки А4 болот. Анан ортосунда мына ушундай мугалимдин сүрөтү бар. Маанайыңар кандай, балдар? Бул компьютер менен бирге чапталып турат. Анан окуучуларга мына ушундай балдар, кыздар, кыздарга кыздын сүрөтү, балдарга балдардын сүрөтү таратылып берилет. Анан балдарга таратылып бергенден кийин балдар өзүнүн маанайларын түшүрүп, мындай кылып аттарын ылдый жагына жазышат. Маанай болсо жакшы болсо, жакшы деп, анча эмес болсо, ошо балдарга түшүндүрүлөт: маанайыңар кандай болсо, ошондой кылып мага түшүрүп бересиңер деп. Көзүн, оозун тартышат. Ар бир алып келген окуучунукун мынтип компьютерге маалымат катары жайгаштырасыздар. Анан окуучулар өздөрүнүн маанайын түшүргөндөн кийин мына ушундай көрүнүш болуп калат. Бул жерге дагы көптөгөн окуучулар.